Мындан 3 жыл мурун Улугайым Маметова баш болгон Учар айылынын жашоочулары өздөрү жашаган көчөгө номер 155 маршруттук каттамды киргизүү аракетин көрүп, тиешелүү кызматтарга кайрылышкан. Ал учурда бул көчөгө бир дагы коомдук транспорт каттабагандыктан айыл эли 1,5 чакырым алыстыктагы жолго жөө басышчу. Улугайым апа жана айылдын бир нече тургундары көтөргөн бул көйгөй жакшы жакка чечилип, азыр айыл ичинде коомдук транспорт каттайт. Элдердин баардыгы ошонан элдерибиз азыр эми рахмат айтып атышат келгенине. Ушунчалык сүйүнүп атышат келгенге. Эң жакшы болду ушул деп. Мына биздин азыр ФАП бар, ФАПка да келип атышат эки жактан. Берде береке үйүбүз бар, береке үйгө келет картаңдар. Ушул маршрутка менен бүт бар ушинтип азыр келип калышты. Эң сонун болуп калды биздин айылдын. Айыл жакшы эле болуп калды. Көрктөндүрдүк. Мынакей 155 жүрүп атат. 155 жүргөнгө биз өтө ыраазыбыз. Эртең менен саат 7-те келет. Кечинде 9-да кетет. Ошондон бери Улугайым Маметованы айылдаштары мандаты жок депутат деп атап алышкан. Айылдын өнүгүшүнө колунан келген жардамын кошкон апа кыштактын жолун оңдоткон соң таза суу көйгөйүн чечүү аракетин көрө баштаган. Сатып да келдик берге. Бир алып келип ушунду ташып алып келип аттык. Акыры кыйналдык. Бардыбыз кыйналганыбыздан ушул жерге суу келип калды, ылдыйкы көчөгө суу келип калгандан бардык бизге бербеди. 2-3 жолу биз суранып бардык, бизге бербегенден биз ушул айылдын аялдары демилге көтөрүп чыктык. Бизге суу керек. Эркектерибиз ишке кетип калат экен, кечинде келет экен, баягы аялдар кыйналат экенбиз бала чакабыз менен. Барып анан ушул демилгени көтөрүп өзүбүз барып аэропортко барып сурандык. Тургундардын демилгесин жергиликтүү бийлик да колдоп, 1 жылдан бери айылдын ар бир үйү таза суу менен камсыз болгон. Şu aeroportubuz demilge менен ушу колокочуларыбыз менен элбашыбыз Улугайым эжебиз жүгүрүп жүрүп домкомубуз да таза суу келди. Азыр жакшы бардыгы. Ушу элибиз сүйүнүп, ушу эжебиз бар экен домкомубуз. Ушунун демилгеси менен бүтүп калды. Мына 1 жылдан бери жакшы. Улугайым апа айылдаштары менен биргеликте өз көйгөйлөрүн чечүүгө аракеттерди көрүп келет. Эми алдыда бала бакча салуу маселесин чечүү керек дейт ал. Эрмек Муратбек уулу, Мунарбек Арзыбек уулу, Пирамида Ош.